Жамал Чойбековна Ташбекова. Белгилүү коомдук жана мамлекеттик ишмер. Совет мезгилинде Кыргыз СССРнын министрлер советинин төрагасы, тышкы иштер министри, кийинкиге чейин көптөгөн партиялык мамлекеттик кызматтарда, айрыкча элдердин ортосундагы достукту жана кызматташтыкты чыңдоодо белсенбей иштеп келип, учурда да акыл тажрыйбасын кийинки муун үчүн бөлүшүп келе жаткан биздин бүгүнкү каарман. Биздин чыгармачыл топ каарманыбыздын өмүр жолун чагылдыруу үчүн барганыбызда ал маданият министрлигинде кеңешчи катары кызмат өтөп иш ордунда экен. Жамал Чойбекованын көп жылдык тажрыйбасын эске алып, мурдакы маданият министри Султан Жумагулов министрликтеги айрым муктаждык иштерди колго алып берүү үчүн өтүнүп ишке чакырган экен. Каарманыбызды сөзгө алып олтуруп Кутман Куракка келип калса да, ал мурунку кайратынан жазбай, такшалган тартип, мүнөз, кийинки муун үчүн үлгү болоорлук жетекчи сапаттар сакталганын байкадым. Ал 1937 жылы 29 августта Фрунзе шаарында төрөлгөн. Өзүмдүн атам ал кишинин акасы ошондо 38 жылы камап ятып жүрүптүр. Чойбек Ташбеков деген киши ал жездеси болот, жездесин алып келип берген экен менин 7 айлыгым. Апам болсо Абдина. Фактически я Абдинанын сиңдисинин кызымын да. Мен мамам экен да жана апамдын сиңдиси. Ал постоянно партийный советский кызматта иштеп жүрдү. Ал киши аты Алиман. Жездесине катуу тапшырып кетиптир. Анан ошентип мени алып чоңойтуп, все они мне дали. Балалык чак, тиги үйдө. Мен биринчи укканым муну совет министрде иштеп жүргөндө уже дагы ал жактан кетейин деп калганда 85-86 жылы биринчи уктум да, что как будто у меня был отец другой. Аны көбүз 54-55 жылдарда балдарбыз. Кыргызстанда номер 5 деген мектеп бар болчу Бишкек Фрунзе шаарында. Ошол шаарындагы интернатта өскөнбүз. Өкмөт бизди баккан, окуткан, тарбиялаган. Кыргыз мектепте окуган кыздардын, балдардын көбүн орус мектепке которгон. Анткени орус мектепке мындай окуу кийин Москвага, башка шаарларга жибергенге орус тилди жакшы билсе деген максат коюлган экен да. Эң биздин сулуу кыздарыбыздын бири болчу. Акылдуу десе акылдуу, сулуу десе сулуу, анан жаркылдап жүргөн жакшынакай кызыбыз болчу. Анан ага бир топ жигиттер да ашык болгон. Москвага барайын деп МГУга жаздым кат. Мен силерге барып окуйюн деп атам. Только мен мына көрдүм. Оказывается, сіздерде факультет бар екен. Қытай тілі, восточных языков деген, араб тілі. Мен үшін оқи келем деп жаздым тегілерге. А мне что? Все кругом пятерки. Қорықпаймын, ұялмаймын. Білімге ұшқуы өспүрім Жамал мектепті ийгиликтүү аяктар менен Москвадагы мамлекеттик университетинин чыгыштануу факультетиндеги кытай тили бөлүмүнө тапшырат. Бирок ошол жылдары капысынан бул факультетти Ташкентке которуу чечими чыгып,
Борбордон гана билим алам деп өрөпкө алгандыктан ал Москвадагы жеңил өнөр жай технологиялык институтуна окууга өтөт. Ал кезде уже Хрущев келип калган. Ал айтты жанакы республикадан келгендер экзамен бербей өтүпбөйт деген өтөт деген жок деп өздөрүсүн. Ал барысы экзаменге киргиси, мага 40 кишиден бир 10 чакты киши калды. Москва, Ленинград деген шаарлар. Анан ошондо мен баарынан москвичтерде болуп өтүп кетиптирмин. Өндүрүштүк практикасын ал Ленинграддагы айтылуу комсомолка тигүү фабрикасында өткөрүп, ал жерден анын уюштуруучулук жөндөмүн байкаган жетекчилик цехтин начальнигинин милдетин Жамалга жүктөп, кыска убакыттын ичинде жамааттын кадыр-баркына ээ боло алган. Ошондон соң аны бардык шартын түзүп берип, өздөрүнө калтыруу өтүнүчү менен ал окуган окуу жайга кайрылышат. Квартира берип атат, иш берип атат, Ленинградка чакырып атат. А мен айттым, мен барбайм Ленинградка. Дизи битти, сүйүнүп кетти да бар. Көбүрлөрдөрү жылмайганын байкап калдым. Анан кийин айттым, я не поеду дедим. А эмне үчүн барбайсың? Я говорю, барбайм, потому что, говорю, я приехал из Кыргызстана, Кыргызстан меня послал учиться, я поеду в Кыргызстан, деп койдум. Десем, а, ну ладно, ладно, деп анан мени узатып коюшту. Бирок Москвадан алган билим бул жакта эч кимге кереги жок болуп, ал Октябрдын 40 жылдыгы фабрикасына жөнөкөй кийим тигүүчү болуп орношот. Берге келсем, берде орун бар занят. Анда жаңы ачылган да. Жөнөкөй мастер, бригадир, начальник цеха. Алар мени жаман көрүп, тоже мне институт закончила, что она там знает, бутепутепуте деген сөздөр чыкты да. Кыска убакыттын ичинде Жамал цехтин башчысы, кийинчерээк кыргыз. Я говорю, мен жашмын деди. Мени кандай директор кылып коесуз десем. Канчадасыз деди. 28-темин десем. 28-те мен биринчи секрет. Мына ошентип Жамал Чойбековна Ташбекованын саясий мамлекеттик жолу башталат. 1967 жылдан баштап ал Кыргызстан Коммунисттик партиясынын өнөр жай бөлүмүндө Борбор шаар башчысынын орун басары, 1980 жылы Кыргыз СССР министрлер советинин төрагасынын орун басары жана ошого катар эле тышкы иштер министри, Кыргызстан аялдарынын 8-чи курултайында республикалык аялдар советинин төрайымы болуп дайындалат. В осуществлении грандиозных предначертаний 26-го съезда КПСС рассказала заместитель председателя Совета министров Киргизии Жамал Чуйбековна Ташибекова. Мунун ичине окуу жайлары, медицина, маданият, адабият жана башка эң ушул бир оор тармак Жамал Чойбекованын фронт эле, ошол фронтту бул киши жетектеп, ушул өзүнүн ишмердүүлүк аракети менен ушул биздин министерстволорду, ведомстволорду аябай бир алга сүйрүп, колунан келген жардамынын баарын берип, аларды аябай жакшылап иштетип, элге, мамлекетке кызмат кылууну мына Жамал Чойбековна ушулардан биринчиден үйрөтүп жүрсө, экинчиден булардан талап кылып жүрдү. Одновременно, оказывается, ушу киши социальный маселени тейлеген киши совет министри, министр иностранных дел болот. Анда бизде отдельный жок экен да министерство.
Кыргыз Республикасынын тышкы иштер министри катары республикабызга келип жаткан, республикабыздан башка мамлекеттерге барып жаткан биздин делегациялардын баарысы менен өзү сүйлөшүп, анан башка чет мамлекеттер менен ошо Кыргыз Республикасы өзүнүн карым-катнашын республика катары тең укукта бирге жүргүзүүгө көп иштерди жасаган киши. '86 жылы бизди Токиого бүт маданият кызматкерлерин гастрольга алып барды. Ошондо бул эже менен канча бир 20га жакын күн болдук да ошол жерде. Анан бир жүрүп, бир туруп сүйлөгөн сөзүндө деги өзүнүн бүтүндөй керемет мүнөзүн көрүп, сабырдуулугун, ар кимибизге жасаган ар кандай мамилесин көрүп, ичимен ушунчалык менде бир толкундануу, сыйлоо, ушундай эжемдей болсом деп, мен эже деп коем, көрсө эки эле жаш улуу экен, көрдүңүзбү анын ушунчалык бийиктигин. Анан бир жарк эткен мезгили Бириккен Улуттар Уюмунун Генералдык Ассамблеясына катышып жүргөн адам катары, анан Азия, Африка өлкөлөрүнүн ортосундагы байланышты чыңдоо ушул мезгилде башталган. Ал жакта иштедим, 3 ай иштедим. Эмеде. Оондо. 3 ай. Ушул 3 айда они уже хотели меня не знаю куда поставить. Куда угодно. В общем, тетиги асманга чейин жеткиришти. И Громыка да макул бол, бар эле макул бол, мен эле макул болбойм да. Ой, давай моу мамлекетке барып иштейин, ой, бар тияка бар. Тияка бар, эч ким исине барбайм, потому что менин жолдошумду военный ишке алып коюшту, КГБ'да иштеди. 1980 жылдары Советтер Союзу менен Кытай эл республикасынын ортосундагы өз ара тирешүү чегине жетип турган учурда Жамал Ташыбекованын Бириккен Улуттар Уюмунун Генералдык Ассамблеясынын 35-ci сессиясында Кытай эл республикасынын социалдык маселе боюнча сунушун колдоп чыкканы көп мамлекеттер үчүн күтүүсүз болгон. Отделин бөлүп мен ошол жака Советтер Союзунун председатели кылып койгон. Оондочу. Оондо деле ушинтип бөлүнөт экен. Грамыкага звонить этиптир ал Москвада да. Анан Грамыка бир-эки сааттан кийин жооп бериптир. Ну чё там Ташыбекова настаивает? Бары билчи да. Өзү билсин деп коюптур. Грамыка телефондон. Пусть сама решает. Эми ал киши деле Кытайга макул дебесин деп айтканга не может же, он же такой. Шайлоого келгенде СССРдин тияди чоң мындай кызыл эмес туруп бастым, биерден бассам тияк кып-кызыл болуп чыкты. Ой, зеленый болуп чыкты. Анын эле башка мамлекеттердин баарын чукпайт да жанакы социалисттик. Акасы 16 мамлекет экен ошо кезде. 2-3 секунд ушунча өттү. Улам Болгария басты, анан карасам Венгрия басты, Румыния басты. Ар кайсылар баса баштады. Анын эле бар басты. Баягы таблодо жарымынан көп баягы социалисттик мамлекеттер, анын Советский Союз главный. Биз аны басып койсок эле жарымын басат экен. Анан келип тиги Африка, Африка все за. Алардын баары басты. Ошону менен Кытай өтүп кетти. Өтүп кетти. Кытайлар сүйүнүп атып биринчи маселе за много лет өтүп тур Кытайдык. Ким өткөрдү? Ташыбекова. Кытайда мен была прям тогда героем. Кийин атайын уюмду башкарып калды. Азыр бүгүнкү күнгө чейин ушул мамлекеттердин ортосундагы маданий байланыштарды өстүрүү, аны өркүндөтүү. Анан менимче ушул багытта бул кишиден өткөн ашкан бир да адам болгон жок. Сөздү чынына айтыш керек. Кыргыз достук жана кызматташтык коомдор бирлигинин
başkarıp jürgende dağı Cemal Çubekovna özü salım kılıp diplomatiyanın, eldik diplomatiyanın jakşı jaktarın açıp ketti dep aytsak bolat da. Oşol ülgü katara kaldı. Mesela diplomatiya bugün oşol özü sezilbese dağı, bilinbese dağı, açık görünbese dağı oşol ıkmalar bugün koldanıp jürüt. Cemal Çoybekovna Respublikanın Jogorku Sovetinin bir neçe jolku deputatı olup şaylangan. Bu işte de el menen bayma-bay jolguşup, alardın ötünüştörü menen suroo talaptarın ikemdü çeçebilgeni menen eldin süymönçülügüne ee bolgon. Bu kişinin emgege deputat katarı dağı, Kırgız Respublikasının jetekçilerinin biri katarı dağı, ulu insan katarı dağı, ayl kişinin emgegin biz hiç vaqta unutpaşıbız kerek. Kiyin партиялык советтик иштерден кеткенден кийин коомдук ишмерле коомдук уюмдарда өтө активдүү катышып жүрдү. Коомдук саясий, коомдук ар түркүн аракеттерде, жыйындарда жана башкаларда Жамал Чойбековна активдүү катышып өзүнүн ой пикирлерин болгондо дагы ой пикирлери, бул ушундай ой пикирлери республиканын мындан аркы багыты кандай болуш керек, элдин арасындагы биримдикти кандай сакташыбыз керек, элдин келечеги, мамлекеттеги стабилдүүлүк деген улуу ак ойлорун айтып жүргөн Кыргыз Республикасынын улуу инсандарынын бири Жамал Чойбековна. Анан менимче Башыбекова мынабу биздин улуу дагы бир адамыбыз бар кыздарыбыздан Кондучаловадан кийин ушун ишин уланткан кыздарыбыздын эң мыктыларынын бири. Мен ойлойм, Жамал Чойбекованын орду кыргыз тарыхындагы кыргыз кыздарынын, кыргыз аялдарынын арасында татыктуу орду бар. Жамал Чойбековна үй бүлөлүк жашоодо да бактылуу өмүр сүрдү. Ömürlük yoldaşı Mars Bayçerikov, öz işim mıktı bilgen, insan gana mes, üyünde de, dostlarının arasında da daima özün açıq ayırım, şair alıp jürer ele deşet. Bir epizod aytayın. Bir günü magazvant etti Mars. Tüke, Cemal Ökövüs bir karavaltıga жайылга барган жатабыз. Ошондо Москвада бирге окуган, бирге жүргөн Алиев деген атынан тоодам. Ошо бир жигит бар эле, ал жана ошо бир эмеде хозяйствода чарба иштейт. Ошол бир конокко чакырды эле. Мен таң калдым эле. Ырдаганда ушундай татна кайырда айт экен бар. Анан кийин карап отурам, анан тиги бир убакта анан кийин Жамал кошо кошулуп ырдап келди. Ырдап келди. Анан энди ошондой мен таң калган эме да. Орус мектебин бүткөн Жамал. Мына нерседе бири бирин сүйгөн, бири бирин жакшы көргөн эки адамдын эмеси ички дүйнөсүн экөөнүн ырдаганы көрүнүп турат деп билгисип турат деп. Тилекке каршы жашоо бир калыпта кетпей тура. Жеке жашоосундагы турмуштун оош кыйышы, ызгары кыйгап өтпөй, жашоонун өксүк учурлары жалгыз уулу Темирбектен айрылганда билинди. Жекемдин дагы көп трагедиялык жактары дагы бар. Мисалы, өзүн жубайын жоготуш, уулун жоготуш кыйын, абдан кыйын. Бирок ошону эч кимге билгизбей, көрсөтпөй. Мына азыр деле ошол абдан мындай башын бийик көтөрүп алдыга карай бизди дагы ошо жаштарды негизи кыргыз коомун дагы, кыргыз элин дагы туура жолго салгандай адам болуп жүрөт. Ошон үчүн биз сыймыктанабыз эжеке менен. Жамал Ташыбекова эженин басып өткөн жолу деги эле карапайым жөнөкөй үй бүлөдөн чыккан кыргыздын кыздарына өрнөк болуш керек. Эже өзү карапайым үй бүлөдөн чыгып ушул даражага жетти. Вице-мэр болуп Бишкек шаарында 10 жылдан ашык эмгектенсе, ал эми вице-премьер министр болуп 6 жыл. Ошону менен эле бирге 6 жыл тышкы иштер министрлигинде кызмат өтөдү. 3 жылы депутат болду. Улуттар арасындагы бизде дом дружба деп коет, ошону башкара алды. Деги эле чет өлкөлүк мекемелер менен дагы байланыш кызматында жакшы иштерди алып барды. Дипломат абдан татыктуу эне,
азыр чоң эне. Bizde barlı bar, elge ıntımak gerek, tınştık gerek. Özü üçün mamleket bulundu duyurun kürt ağız. Al dele koldan gele turgan iş. O yaşlarda abdan yaşlı yüzü üç gerek. Özü alınca mamleket bulundu üçün bizge abdan bilimdi ızımdır gerek. Canakınday uyatsı, deyivu, özü üstüne adatlar ısı kaltırmış gerek. Biz Kırgızstan'da ondoy üstüne yaş baldar barakın, kızlar baldar.